Негизи ошого кандай карайсыз? Эне көбүрөөк тарбия бериш керекпи? Мектеп менен эненин тарбиясы кандай болуш керек? Мектепте, мисалы, айтат, энеси тигини тарбиялаш керек, а мектеп жөн эле билим берет депчи. Баардык нерсенин тамырын караш керек. Биринчи үйдө ата эне бактылуу болуш керек. Ошону карап бала бактылуу болот. Мисалы үчүн, үйдө сен жерип жиркип, бакырып кыйкырып турсаң, ал элдерден жабылып калат, сабагы дагы начарлап баштайт, өзүнүн жүрүм тутуму дагы начарлап баштайт да. Анан мектепти бүтүп алгандан кийин бүт баягы оорулар, азыр эмелер көп чыгып кетти го, кыздарга, башкаларга зулумдук көрсөткөн эркектер көп да азырчы. Бүт баардыгы ошол үй бүлөсүнөн жаралангандар да. Ата энесинен жаман сөз уккан, убагында алыш керек болгон нерселерди ала албай калган балдар, мээрим көрбөгөн балдар, бүт баардыгы ошондон. Эне тарбиялаш керек, ата эне тарбиялаш керек. Аларга сен күзгү болушуң керексиң. Аны сен тарбияла. Өзүң китеп окубасаң, балаңды китеп оку деп көндүрө албайт экенсиң. Мен китеп.